Саламатсыздар бы, сіздер BBC дүрбісінде подкастын ұғып жатасыздар. Микрофонда Сталбек Абдижалил. Август айының башында Кыргызстанда болгон жол кырсыктарынан 13 адамдын өмүрү кыйылды. Каза болгондор топ-тобу менен бир үй-бүлө мүчөлөрү жана жакын туугандар болуп чыкты. Арасында жаш балдар да бар. Мындай үрөй учурган окуялардан кийин айрым коомдук медиа колдонуучулары той-топур сезону жакындап калганда үй-бүлөң менен бир унаага отуруу коркунучтуу болуп калдыбы деп түпөйүл болуп жатат. 13 августка караган түнү Кочкор Балыкчы жолунда 8 адамдын өмүрүн алган үрөй учурган жол кырсыгы кыргызстандыктарды селт эттирди. Сүзүшкөн эки унаанын биринде Ысык Көлдүн, экинчисинде Нарын облусунун тургундары болгон. Жүргүнчүлөрдүн баары тойго катышып, үйүнө кайтып келе жатышкан бир үй-бүлө мүчөлөрү куда сөөктөр экени аныкталды. Нарын районунун жер көчкү айылында жашаган 64 жаштагы киши уулу жана эки небереси менен каза тапкан. Алар Балыкчы шаарындагы жээнинин үлпөт тоюна барып, кайра кайтышкан. Маркумдун эки ата өткөн тууганы жер көчкү айылынын тургуну Төлөбек Кулжанов да акасы катышкан тойдо болуптур. Бир менен экинин ортосунда авария болду. Биз жактан кишилер дагы тойдон чыккан, бирок эч кандай арак барак болгон эмес. БМВнын шайжору уктап кеткен өңдү тигилерге встречныйга чыгып келип элешиптир. Түнү авария болду деген деле баргандан. Ошондон кайра бурулуп барган. Түз эле больницага дайыны билейин деп эле тияк дагы бүтүп алып кетти деген ой менен түз эле больницага барды. Тиги байкебиштин баласы анан эки небересин таппай калдык. Алар эч кандай немеге түшкөн жок депчи больницага. Эжебишти, эки келинди, анан дагы бир инимди алып реанимацияга алып кириптир төртөөнү. Экинчи унаада 6 адам болгон. Алар Кочкорго тойго барып кайра кайтканда кырсыкка учурашкан. Каза болгондордун экөө Балыкчы шаарынын тургуну, жубайлар. Эки адам Тоң районунун Көкмойнок айылынын тургуну, бир тууган бажалар. Бул айылда жашаган Чолпон Исакова маркумдун биринин кошунасы болот. Ал кырсык тууралуу буларга токтолду. Биздин куда-кудагы аркалык эле катуу айдабайт эле деп айтып атышат да бияктагыларчы. Встречныйдан кетип калганбы деп атышат, анан мен анын эмесин деле билбейм да. Ошо больницада келинге кыйын болот атат, ошонун ыйын атасы кетти, күйөөсү кетти, кайын жездеси кетти да. Анан жанында ошо 4-класска көчкөн кызы алдагы катуу сотрясение алып мамасынын жанында да. Кыргызстан адам өлүмүнө алып келген жол кырсыктарынын саны боюнча көп жылдан бери дүйнөлүк тизмеде алдыңкы саптан түшпөй келет. Бийлик 4 жылдан бери жол кырсыктарынын алдын алууну көздөп, улам мыйзамдарды катаалдаштыруу менен убара. Март айында жол эрежесин бузгандар үчүн айыппулдар жогорулап, катаал чаралар киргизилген, бирок андан бери адам өмүрүн алган жол кырсыктары токтоп калган жок. Жол коопсуздук башкармалыктын басма сөз катчысы Байгазы Айтыкул уулу айдоочулар дагы эле эрежелерди сактабай жатат деген пикирде. Биздин талдоонун негизинде катталып аткан жол унаа кырсыктарынын 90% бул айдоочулардын күнөөсү менен болуп аткан жол унаа кырсыктар болду. Ошондо айдоочулар көрсөтүлгөн ылдамдыктан ашырып айдагандыктан, каршы тилкелерге чыгып алып айдагандыктан, өзүнүн тилкесин деле бара жатып ашып өтүүдө, озуп өтүүдө, маневр жасоодо коопсуздук эрежелерин толук кандуу сактабагандыктан болуп атат. Ичип алып масса болгон транспорт каражаттарын айдагандыктан келип чыгып атат. Эки айдоочу жолдордун кесилишинде бири бирине жол бошотуп бербегендиктен жол унаа кырсыктары катталып атат. Андан сырткары мына айдоочулар авто унаа каражатын айдап бара жаткан учурда уктап калуу менен коштолгондо жол унаа кырсыктары катталып атат. Кыргызстанда жол кырсыктарынын көп болгонунун дагы бир негизги себеби катары коррупция белгиленет. Бул тармакта иш алып барган бейөкмөт уюмдары коррупция жоюлбаса жаңы мыйзамдардан майнап чыкпай турганын байма-бай айтып келишет. Жыл башынан бери жол кырсыгынан 269 адам көз жумуп, 4416 адам ар кандай жаракаттарды алышкан. Ал эми былтыр 690 жаран жол кырсыктарынан каза болгон.